Салам алейкум. Эркин байке, кандайсыз? Ушул бүгүнкү ушунча калың элди чогултуп, ынтымакка чакырып отурганыңызга чоң рахмат. Өткөндө ушу президенттик шайлоодо дагы дал ушундай калың эл чогултуп, баарыбызга бирин калтырбай айлыгын төлөп берип, жакшынакай жумуш бердиңиз. Элдин каалоосу ушул Садыр Нуркожоевич болчу. Аны президент кылып алдык, эми анын жанында ушу сиздей адамдар жетишпей турат. Ден соолук баарыңарга. Анан кийин ушу сизге, Эркин байке, анча мынча мындай төш белгибиз бар эле, кандай, бияка чыгасызбы? Анан бу жерде мындай симфонический оркестр менен келгем да, булар концерт берип коет биздикке. Эже. Күбөлүк номер 11 жаштарды патриоттукка тарбиялагандыгы үчүн Тентишев Эркин Сактанбаевич Жайыл ата коомунун төш белгиси менен сыйланат. 17-февраль 2020-жыл. Төрага Насыралиев Русланбек. Жайыл баатыр, Жайыл баатыр медалы. Жайыл баатыр медалы менен Жайыл ата коомуна дайыма бизге көрсөткөн мисалы үчүн. Жана ошондой эле Жайыл ата эл аралык кайрымдуулук коомунун Темиржан эми аялдар канатынын ардак грамотасы менен Солтоо коомунун төрагасы Тентишев Эркин Кыргыз Республикасынын экономикасына, адабият маданиятына, эл агартууга кошкон зор салымы үчүн сыйланат.